Бул колго тартылган сүрөттүн автору Ысык Көл облусунун Ысык Көл районуна караштуу Темир айылынын окуучусу 13 жаштагы Чынаранын эмгеги. Жаш сүрөтчү бул эмгекти Балажан Республикалык эстетикалык тарбия берүү окуусулдук борбору уюштурган Салттар дүйнөсүнө саякат эл аралык балдардын сүрөт сынагына катышуу үчүн тарткан. 11 өлкөнүн 1500'ге жакын жаш сүрөтчүлөрү катышкан сынакта Чынаранын баланы бешикке бөлөө сүрөтү мыкты деп табылып, биринчиликке татыган. Ал бүгүн чоң энеси менен Ысык Көл облусунан бери дал ошол сыйлыкты алуу үчүн борборго келген. 3 жашыман бери сүрөт тартат экенмин. Учурда бул менин хоббим болуп калды деген секелек карындашыбызга микрофон сунуп оюн уктук. Бул сүрөт дегенде бешке бөлөө деген тема боюнча тарткан. Атайын өзүм тандап бул жакта мындай мурдакы кыргыздардын болсо кадыр салттарында боз үйдө отуруп алып бешке баланы бөлүп аткан жеринай чагылдырган келген. Негизи кичинекей кезимде сүрөт тарткага мындай шыкты болчумун. Мындай отуруп эле тартчумун да, где-то 3 жашымдан эле башташым керек ужечи. Анан жоңойгон сайын мындай ар кандай интернеттен дагы жандай сүрөттөрдү кантип тарткан деген видеороликтерди көрүп дагы үйрөнүп атып, ар кандай техникалардан азыр болсо ошо сүрөттү өлү жакшы тарттым. Чынаранын чоң энеси Элмира апа небересинин бул жеңишине сүйүнүп турганын билдирип, балдарга жакшы мамиле кылуу менен алардын ийгилиге жетүүсүнө ата эне шарт түзөрүн белгилеп өттү. Неберем ушу сүрөт боюнча келди эле биринчи местан алып. Ушу неберем тарткан сүрөттү анан ата энелер балдарга коргоо күнүн аябай балдар үчүн баарыбыз аябай жакшы эмекебиз. Биздин чоң эне болсом дагы карап турам да ушу мамалары да болсо да баланы ушунчалык аябай биз урматтап, сыйлап, баланы кенедей деген тарбияласак, анан кийин өздөрүнө жакшы экен. Жыл сайын салтка айланган сүрөт көргөзмө быйыл 22-нчи жолу өткөрүлүп жатат. Миңден ашык баланын эмгегинин арасынан 200'ден ашыгыныкы көргөзмөгө коюлса, 104 бала 1-чи, 2-чи, 3-чү орунга татыган. Максаты сүрөтчү балдар өз мекенине, каада салтына болгон оюн сөз менен эмес, сүрөт аркылуу жеткирүүнү колдоо. Анткени кээ бир балдар аны сөз менен айтып жеткизе албаган жагдайга туш келип калышы мүмкүн. Ар бир бала күнүгө келип мен мындай эле, мындай эле, мындай көрүп атам деп айтып бере албайт да, бирок сүрөт катары өзүнүн оюн, өзүнүн көрүш кандай көрөт ошол биздин салттарды, өз элинин салтын ушуну сүрөт менен көргөзөт. Ошол өзүнүн оюн балдар бүгүн сүрөткө, сүрөт аркылуу тартып, көргөзүп, айтып беришти. Бул выставкадан биз ойлойбуз, келген бүгүнкү коноктор мындан ары канча күн выставка турат, балдар келип, коноктор келип бул выставкадан Кыргызстандын эмес, ар бир өлкөнүн салты менен, каада салты менен таанышып кетсе болот. Биринчи июнь балдарды коргоонун эл аралык күнүнө карата уюштурулган сүрөт көргөзмө жана сынактын жеңүүчүлөрүнө арналып атайын оюн зоок программалары жана сыйлык тапшыруу аземеде уюштурулган. Анда жеңүүчүлөргө билим берүү жана илим министрлигинин атайын грамотасы жана сүрөттөр топтому камтылган каталогдор айгарылды. Сынакка алыска Австрия, Франция, Непалдан баштап коңшу Өзбекстан, Казакстандан да таланттуу сүрөтчүлөр катышкан. Саламатсыздарбы, кыргыз эли. Биз Казакстандан келдик. Казакстан элинен ошо 3 баланы алып келдик. Биздер ата-аналарыбыз чыгармачылык менен айналышатына 5 жыл болду балаларыбыздын. Ошо Балажан орталыгына рахметимизди айтабыз жана өзүбүздүн жетекчимиз Гүлдана Серик кызына көп-көп рахметимизди айтабыз. Балаларыбыздын ушундай өнөргө баулуп жатырган, алардын чыгармачылыгын дамытып жатырган баарлык устаздарга көп-көп рахмет айтабыз. Балажан Республикалык эстетикалык тарбия берүү окуу усулдук борбору балдар үчүн мындан башка да иш-чараларды байма-бай өткөрүп келет. Бакыт Бекболсунов, Бакыт Жапаров, Азия ТВ, Бишкек.